Men aytayын деген эки маселем бар. Биринчи маселеси ушу Бишкек шаарындагы мектептер тууралуу болмокчу. Өзүңүздөр билесиңер, азыркы күнү свет жоктун айынан каникулду февралдын аягына чейин жылдырып койду. Ошол эле убакта биринчиден окуу процесси бузулуп атат. Экинчиден жайында окугондуктан мектептин баягы ремонттору 1-сентябрга чейин бүтпөй кала турган коркунуч бар. Үчүнчүдөн мугалимдердин отпускасы, ата-энелердин отпускасы бузулуп калып атат. Төртүнчүдөн 11 классты бүткөндөрдүн бардыгы жогорку окуу жайга тапшырат. Ал жерде дагы окуу процесси, тапшыруу процесси бузулуп атат. Ошондон улам Бишкек шаарындагы 18 мектеп бар, электроотопление менен жылыткан. Ошонекини уруксат берип өкмөттөн толугу менен эле светин берип, окуу процессин үзүлбөй 12 январдан баштап окуп атышат. Ошону бир контролго алып койсоңуздар, протоколдук тапшырма берип койсоңуздар, Мурза Калматович, ушу мектептерди өчүрбөй окуу процесси үзүлбөсүн. Экинчи айта турган маселе, өзүңүздөр билесиздер, азыркы күнү газ маселеси. Мына Өзбекстан менен кол коюлуп $240 деп атат. Мына шайлоочуларым кат жазып атат, ушу бир айда 7,5 миң төлөчү элек дейт. Эми 2 эсе көбөйдү, эми бир айда 15 миң сом төлөйбүз. Кантип төлөйбүз деп атат. Ошону менен бирге эле кыймылсыз мүлккө салык кирип атат. Свет, суу баардыгы кымбаттап атат. Ошол коммунальный услуганын баарын кантип төлөйбүз деп атат. Ошондон улам биздин кыргыз өкмөтүнө дагы протоколдук тапшырма берип койсоңуздар, Өзбекстан менен кайра сүйлөшүп, булар менен дагы биздин ырычактарды колдонуп, мына жаз келатат, жазында Өзбекстанга да суу керек болот. Ошо суу берер убакта булар менен да соодалашышыбыз керек. Өзбекстан бизден 9,5 миллиард куб